Таза экология таза коом. Экологиялык үйгөйлөрдүн сапашында таштандыдан арылуу турат. Таштандынын баары эле чирип, дароо зыян берүүчү эмес, анын ичинде миңдеген жылдар бою сакталып, тура берүүчүлөрү да бар. Булардын кесепетинен канча деген оорулар пайда болуп, жайылып жатканы дүйнө элин түшөлтпөй койбойт. Коомду таза кармоо тазалык ишканаларынын гана иши эмес. Ар бирибиздин милдетибиз. Экология темасын улай турган болсок, президенттин демилгеси менен бул жылы өзгөчө кырдаалдар министрлигинин суучулдары Ысык Көлдүн түбүндөгү таштандылардан жана браконьерлердин балык улоочу торлорунан тазалоо ишин колго алышып, суучулдарыбыз иштин оордугуна карабастан 4 айга жетпеген убакыт ичинде 96 000 метрге жакын тор, 6 тоннага жакын таштандыны чыгарышты. Бул иш учурда да уланып жатат. Өлкө башчы 14 июнда өлкөнүн куткаруучуларын сыйлоо салтанаттуу аземинде экологияны таза сактоо боюнча жалпы журтубузга кайрылуу жасады. Ушул жерден мен көлдүк туугандарга кайрылып кетет элем. Салган торлоруңар браконьерлерге. Унутулуп калып, түшкөн балыктар чирип, жыттанып кеткен учурлар аябай көп болууда. Бул эмне деген акмакчылык? 96 000 метр деген бул 96 километр. Көлдүн түбүнүн баары эле тор болуп кеткен. Келиңиздер бир адам баласыбызга акыры şu балыктарга дагы бир 3 жыл 5 жыл бир тынч жашоо бербейлиби? Мораторий кирген балык жебей койсоңор эч нерсе болбойт 3 жыл 5 жыл. Сатып алып жегиле башка балык өстүрүп аткан жерлерден дегендей. Түүнүн түүл эмес көлдүн түүл эмес тегерегинин баары таштанды. Ошол жаратылышка отургандан кийин эс алгандан кийин жыйнап тегерегиндегини бир баштыкка салып ала барып туруп таштанды таштаган жашикке салып коюш оор бу. Оор эмес да. Бул бир эле көлдүктөргө тиешелүү эмес, бүтүндөй кыргызстандыктарга тиешелүү. Биздин чакан-чакан көлдөрүбүз көп республика боюнча. Природабыз Кудай берген природа, жаратылышыбыз. Анан айтабыз келип, туристтер менен, туризм менен деген өнүгөбүз деп. А бирок өзүбүз туризмдин Т тамгасынын дагы эрежесин сактабайбыз. Келгиле бири-бирибизди тарбиялайлы. Президент Садыр Жапаров экологиялык көйгөйлөрдөн арылуу, жаратылышты сактоо боюнча демилгелерин өлкө ичинде гана эмес, дүйнөлүк масштабта көтөрүп келет. Мисалга, мамлекет башчынын Нью-Йорктогу Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясында жана Глазгодо өткөн климаттык боюнча лидерлеринин саммитиндеги билдирүүсүндө айтылган. Кыргыз Республикасынын бир катар башка демилгелеринин илгерилетүү боюнча маселелерин айтсак болот. Баса 2021 жылдын 16 декабрында Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын 76 сессиясынын катышуучулары Кыргыз Республикасынын демилгеси боюнча 2022 жылды тоолорду туруктуу өнүктүрүү эл аралык жылы деп жарыялоо жөнүндө резолюциясын бир добуштан колдошкон.